Саламатсыздарбы? Назарыңыздарда кайрадан түз суроого 100 жооп көрсөтүүсү. Буга чейин биз сиздер менен окуу жайыбыздын окуу ишмердигинин күндүзгү жана сырткы бөлүмдөрү боюнча кенен маалымат алганбыз. Бүгүн биз сиздер менен окуу жайдын илимий ишмердиги боюнча кеп кылабыз. Бүгүн бизде конокто Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин илимий иштер боюнча проректору, техника илимдеринин доктору Исманов Медербек Марипжанович агай. Ошондой эле Илим изилдөө институтунун директору Самиева Жыргал Токтоголовна эжекебиз. Куш келипсиздер. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Алгачкы эле суроо, университеттин бүгүнкү күндөгү илимий потенциалы боюнча жалпы маалымат берсеңиздер агай. Саламатсыздарбы? Рахмат, абдан жакшы суроо болду. Илимий потенциал дегенде сөзсүз түрдө биз илимий кадрларга басым жасап суроо берген аракет жасайбыз. Демек, айта кетсек, биздин университетте бүгүнкү күндө 15 илимдин доктору, 70-тен ашуун илимдин кандидаттары үзүрлүү өздөрүнүн илимий иштерин жүргүзүп келе жатышат. Кошумча белгилей кетсек, биздин университетте түштүк аймакта жайгашкан окуу жайлардын арасынан биздин университетте штаттык негизде Улуттук илимдер академиясынын академиги, Нью-Йорк илимдер академиясынын академиги, кошумча мына Россия табигый илимдер академиясынын академиктери, 2 академиги, ошондой эле тармактык академиялардын, Кыргыз Республикасынын тармактык академияларынын академиктери жана мүчө корреспонденттери эмгектенишет. Университеттин базасында жыл сайын аймактык, республикалык, эл аралык илимий практикалык конференциялар өткөрүлүп келет. Анан ошол өткөрүлгөн конференциялардын резолюциясын кабыл алуу менен чектелеби жана тагыраак айтканда конференциянын жыйынтыгы кандай уланат? Ооба, абдан туура белгиледиңиз. Кандай гана илимий иш-чара болбосун, өзгөчө конференция болбосун, ал өзүнүн резолюциясын кабыл алуу менен жыйынтыктайт өз жумушун. Ошол резолюцияда бүгүнкү күндөгү илимдеги кандай эң бир актуалдуу маселелер бар. Аларды чечүүнү илимий негизделген сунуштары менен камтылат. Анан ошол көйгөйлөрдү чечүү боюнча кандай жумуштарды биз келечекте алып барышыбыз керек. Бул боюнча жазылат. Ушул көйгөйлүү маселелерди чечүү боюнча сунуштар жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө, биздин билим берүү жана илим министрлигине жана башка министрликтерге ошол көйгөйлүү илимдин кайсы тармагы болбосун, көйгөйлүү маселелерди чечүү боюнча сунуштар берилет. Ушул маселелердин алкагында биз приоритеттүү деп аныктап алабыз. Ушул приоритеттүү багыттар боюнча келечектеги изилдөөчүлөр, келечекте окумуштуу болом деген биздин студенттер, аспиранттарыбыз ушул көйгөйлөрдүн аркасында кандидаттык диссертациялардын темаларына камтып алып, жумуштарын, илимий иштерин алып барышат. Анан Саламатсыздарбы? Ушул конференция боюнча сөз болуп атат. Конференцияда мисалы жакынкы эле ошо эл аралык конференция биздин Кыргыз-Өзбек университетинде өткөндө өзүбүздүн секция болгон, биологиялык, экологиялык багыт боюнча секция болгондо секция башчысы болуп иштеп, ошол жерде да биз өзүбүз резолюцияларды сунуштаганбыз. Ал сунушталган резолюциянын негизинде улануучу жумуштар боюнча айта кете турган болсом, ал жумуштар мисалы ошо климаттык, Кыргызстандагы климатический фонд бар. Ошол климатический фондко кайрылуу менен ал климатический фонддогу кабыл алынган чечимдер келип, ошол биздин окумуштуулардын катышуусу менен чоң талкууга болуп, анан кийинки этаптарга ошо правительствого берилген да, ошондой болуп уланат биздин ошо конференциялардын резолюциялардын чечимдери. Рахмат. Андан сырткары башка мамлекеттерде өткөрүлгөн илимий иш-чараларда өзгөчөлөнгөн, илимий иш менен чет элдик илимпоздордун кызыгуусун жараткан окумуштуулар биздин университетте барбы агай? Ооба, биздин университетте дүйнөлүк илим чөйрөсүндө таанылган
белдүү окумуштууларыбыз бар. Бул окумуштуулар мына өзгөчө белгилей кетсем, тоо кен машиналары тармагы боюнча, мына экология тармагы боюнча, өсүмдүктөрдү өндүрүү тармагы боюнча ушундай окумуштууларыбыз бар. Анан ушул окумуштууларыбызды ошо чет өлкөлүк илимий борборлор, жанагы Scopus, Web of Science системаларында индекстелген журналдардын редакциялары ушул редакциялык кеңешке мүчөлүккө дагы чакырышат да. Демек, биздин университет ошол негизинен илим аркылуу таанылып, илим аркылуу даңазаланып жатат десек адашпайбыз. Рахмат. Мына бул жаш окумуштуулардын изилдөө иштерин ким тарабынан көзөмөлдөнүп турат? Аларга усулдук колдоолор кандай көрсөтүлөт? Ушул биздин чет өлкөлүк окумуштуулардын кызыгуусу Кыргыз Өзбек университетинин, эл аралык университетинин окумуштуулары менен тыгыз байланышы тууралуу айта кете турган болсом, негизинен ошо Кыргыз Өзбек университетинин окумуштууларынын изилдөөлөрү негизинде алынган патенттер чет өлкөлүк көргөзмөлөргө чакыруулар келген. Ушул көргөзмөлөргө активдүү катышып келет. 2019 жылдан бери тынымсыз жыл сайын барылат. Жана карантин болуп калган мезгилде гана онлайн болуп калды. Онлайн болгон кезде деле биздин окумуштуулардын ойлоп табуулары, ал жерге көргөзмөлөрү жөнөтүлүп, материалдары DHL жанакы немеси мененчи авиаперевозка менен алып барылып, ал жерге выставкага место алынып, кадимкидей коюлуп, ал жерде комиссия, эксперттик комиссиялар текшерилип, аны өздөрүнүн баасын берип, ошол жылы дагы күмүш медальга ээ болгонбуз. Биздин окумуштуулардын патенттер, ойлоп табуулары. Андан быйыл дагы буюрса, март айынан баштап ошол табыштама берип, ал жерге чакырууларга аракет кылып атабыз биздин окумуштуулардын ойлоп табууларын. Андан башка дагы биздин окумуштуулардын сырткы ошол чет мамлекеттик окумуштуулар менен болгон тыгыз байланышы, бир ошол диссертациялык кеңештин мүчөлөрү бар. Россияда Пономарев деген профессор, ошондой эле Сагитов академик, Казакстандын көрүнүктүү окумуштуулары биздин окумуштуулар менен тыгыз байланышта болуп, ошол диссертациялык жумуштардын өздөрүнүн ойлоп изилдөөчүлөрдүн диссертациялык жумуштарын экспертизага жөнөтүп турат бизге. Ал экспертиза ошо биз тараптан өткөрүлүп, ал жака ошо диссертациялык кеңешке сунуштамаларын, ой пикирлерибизди берип турабыз. Ушундай тыгыз байланыштар бар, кызыгуулар дагы бар. Аны мына жаш окумуштуулар боюнча берилген. Биздин университетибизде жаш окумуштуулардын илимий иштерин өнүктүрүү боюнча, алга жылдыруу боюнча, аларга усулдук жардам берүү боюнча атайын жаш окумуштуулар кеңеши түзүлгөн. Жаш окумуштуулар кеңешинин курамы ар бир структуралык түзүмдөн ошо илимий иштерде эң жакшы ийгиликтер жаратып жаткан же студент, же аспиранттар кирген ошол жаш окумуштуулар курамына. Анан ошо структуралык түзүмдөрдө студенттик илимий ийримдер да түзүлгөн. Биз жыл сайын ошол мыкты студенттик илимий макала, мыкты студенттик илимий ийрим, мыкты студенттик илимий эмгек, мыкты студенттик жаратуу ушуга окшогон номинациялардын тегерегинде дагы алардын арасында сынак конкурстарды өткөрүп турабыз. Андан сырткары эң негизгиси алардын аткарып жаткан жумуштарына моралдык жана материалдык жактан стимул көрсөтүү максатында атайын ошол жаш окумуштууларыбызды, студенттерибизди колдоо жобосу иштелип чыккан, окумуштуулар кеңеш тарабынан бекитилген. Эгерде студент өзүнүн чыгармачылыгында бир китепти кол жазмасын жараткан болсо, ал китепти жарыкка чыгаруу үчүн атайын чоң көлөмдөгү акчалай сыйлык берилет. Эгерде бир өзүнүн чыгармачылыгынын жыйынтыктары негизинде бир макет, машинанын түзүлүштү макетин жаратам десе, же бир буюм жаратам десе, ага дагы чоң каражат бөлүнөт. Мен эми баардык көрсөткүчтөрдү белгилебейин, абдан көп багыттар боюнча студенттерге моралдык жана материалдык жактан стимул берүүчү жоболор иштелип чыккан. Бүгүнкү күндө мына илимий ишмердиктеги ойлоп табуучулуктун абалы кандай?
Үстүздөгү окуу жылында карата канча ойлоп табуучулук күбөлүгү алынды? Ошол ойлоп табуучулук боюнчачы. Рахмат. 2021 жылы ойлоп табуучулукка бир эле патент алынды. Буну биз ачык айтышыбыз керек. Себеби ойлоп табуучулукка патент алуу бул көп жылдарды талап кылган жараян. Эксперттик тиешелүү комиссиялар бул ойлоп табуунун жаңылыгын абдан талдап изилдешет. Бул кандай ойлоп табуу болду? Бул жана бизде өзгөчө түштүк аймакта кыш чыгарчу заводдор, гипс чыгарчу заводдор абдан көбөйүп кетти. Ал заводдор сөзсүз түрдө абанын булганышына, экологиянын булганышына алып келип жатат да. Алардын иштөө жараяны. Ошол абаны булгап жаткан өзгөчө көмүр кычкыл газынын көлөмүн азайтуучу түзүлүштү биздин университеттин окумуштуулары иштеп чыкты. Буюрса бул сөзсүз түрдө бул түзүлүштүн колдонуу даражасы да абдан жогору. Негизинен жалпысынан 50ден ашык ойлоп табууга Кыргыз Республикасынын интеллектуалдык менчик жана инновациялар агенттиги тарабынан Кыргыз патент деп кыскартып коебуз. Кыргыз патенттин ойлоп табууга патенттери алынган. Кошумчалап коеюн, ооба биз кече окумуштуулар кеңеши болуп өттү. Бул ойлоп табуучулук, инновациялык ишмердүүлүктү өнүктүрүү боюнча бир топ чечимдерди кабыл алдык. Бул багытта биз алдыда көп жумуштарды аткарышыбыз керек. Алдыда жасачу жумуштар абдан көп бул багытта. Рахмат агай. Эжеке бул суроону сизге берейин деп турум да. Бүгүнкү күндө кайсыл илимий борборлор бизде активдүү иш алып барып атат да? Мисалы бизде бүгүнкү учурда азыр канча 8 илимий изилдөө борбор бар. Ошолордун кайсынысы активдүү иш алып барып атат, кайсы бири может жөн эле? Рахмат, жакшы суроо. Чындыгында илимий изилдөө институтуна караштуу болгон 8 илимий изилдөө борбор бар. 8 илимий изилдөө борборунун бардыгы тең эле бирдей активдүү деп айта албаймын. Активдүү болгон илимий изилдөө борбор биринчиден эле инновациялык экономика илимий изилдөө борборубуз бар. Бул илимий изилдөө борборунда эң эле алгачкы ушу Кыргыз Республикасы тарабынан каржыланган долбоор ишке ашып келет. Ишке ашырылды, буюрса дагы ошо эл аралык долбоорлор менен иштешебиз деген табыштамаларды беришти. Ушул илимий изилдөө борборунун алкагында диссертациялык кеңештин мүчөсү бар. Андан кийин ушул долбоордо кандидаттык диссертация жасалып, иштелип чыгып, корголуп бүттү. Дагы уланып атат, доктордук диссертациялар жасалып атат. Ушул инновациялык экономика илимий изилдөө борбору мен белгилеп айткым келет. Андан сырткары Альтер Энерго илимий изилдөө борбору, булар дагы мүчөлөрү аз болгондугу менен, бирок аткарылган иштердин көлөмү барандуу эле. Ошол азыр Альтер Энерго деп калбаңызбы? Ушул илимий борбордун илимпоздору электр энергиясын өндүрүү боюнча кошумча булактарды издеп табуу мүмкүнчүлүктөрү барбы? Ооба, сөзсүз түрдө бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча эң актуалдуу болуп аткан электр энергияны үнөмдөө эң эле актуалдуу маселе. Ушул маселенин үстүнөн булар күндүн нурунан алынган энергияны пайдалануу боюнча проектилердин үстүнөн иштеп келишет. Бунун жыйынтыгында ошол күндүн нурунун жардамы менен фотоэлектрлик станцияны курулманы коюп кеткен биздин ошо атактуу окумуштуубуз. Анда ушул окумуштуунун школасы бар, мектеби улантылып келет. Бунун үстүнөн дагы иштеп атышат. Бүгүнкү күндө ошол мэрия менен бир проект болуп, ал проекти буюрса жакында ишке ашканы турат. Алар дагы өздөрүнүн ошол имаратынын үстүнө ошого окшогон фотоэлектрлик станцияны куруу боюнча сунуштама кылып, заказ кылышкан да. Андан кийинки илимий изилдөө активдүү өзүнүн ишин алып барып аткан илимий изилдөө борбору Вот Альтер Энерго кошумча жасап кетсем, ооба бүгүнкү күндө бүт дүйнө жүзү боюнча энергетика маселеси эң көйгөйлүү маселеге айланды. Анан биздин өлкөдө дагы буну өзгөчө президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров да өткөндө өзгөчө белгилеп кетти. Эми ошол Альтер Энерго илимий изилдөө борбору кандай гана илимий изилдөө борбору болбосун, алардын илимий иштеринин жыйынтыктары практикада колдонууга ээ болуш керек. Инновациялык даражасы жогору болуш керек.
Бул илим изилдөө борбору ошол Жыргал Токтогулдун айткан долбоордун алкагында булар мына биздин түштүк чыгыш кичи районубузда күндүн нурунан электр энергиясын алуучу станцияны жасап орнотушту. Бул станция бүгүнкү күндө 6 киловатт электр энергиясын берет саатына. Ушул станция биздин университетибиздин медициналык пункттун толугу менен электр энергиясын үзгүлтүксүз камсыздап турат. Андан сырткары чоң жыйындар залындагы толук туруктуу электр энергиясы менен камсыздап турат. Демек, мына колдонуу даражасы дагы, анан инновациялык көрсөткүчү дагы жогору да. Кеңейтип республикалык деңгээлде алып чыгуу үчүн дагы бир иштер каралды да. Мисалы, азыр өзүбүздө колдонуп атат да бул нерсе. Ооба. Ошол илим изилдөө борборунун кызматкерлери өзгөчө түштүк аймагында альтернативдүү электр булактарын алуу боюнча, аларды өзгөчө жеке турак жайларда колдонуу боюнча долбоорлордун аркагында бир топ жумуштар жүргүзүп жүрүшөт. Бир нече жеке менчик үйлөргө орнотуп берген учурлар да бар. Андан сырткары мына тоолуу аймакта жашаган жарандарды жылуу суу менен камсыз кылуучу дагы энергетикалык түзүлүштөрдү жасашып орнотуп берген көптөгөн мисалдар бар. Ичке дагы кошумчалай турган ушул илимий борборлор боюнча. Илимий борборлор боюнча улап кете турган болсом, жаңыдан ачылган ЭК+ илим изилдөө борборунда дагы ошо мамлекеттик бюджет тарабынан 500 000 сомдук долбоор аткарылып, бул долбоордун уландысын буюрса дагы табыштама бергенбиз. Андан сырткары эл аралык долбоорго табыштама берилди. Анткен дегенде жанакы мамлекеттик долбоор тарабынан каржыланган долбоорубуз 1 жылга эле болгондуктан биздин долбоор бүтпөй калып, дагы уландыбыз бар да, ошол биздин курулмабыз бар. Анын схемасын, расчеттору болуп чыккан. Ошол курулманы иш жүзүнө ашырып, макетин түзүп, моделин түзүп, ага дагы биз табыштама бергенбиз. Кыргыз патенттен уведомление келген. Ошону улантуу максатында. Ал эгерде ишке ашып кала турган болсо, ошо түштүк Кыргызстандагы күрүч эгүүчү объект, субъектилердин бардыгына аябай ошо экономикалык жактан жардам болуп, эффективдүү, ошондой эле экологиялык жактан метандын бөлүп чыгуусун контролдой турган датчиктер менен ушундай курулмабызды ишке ашыруу максатыбыз турат. Буюрса, анын бүтүндөй айыл өкмөттөргө биз сунуштама берип, ушул курулмаларды ишке ашырылып калмак да. Андан сырткары мына азыр кээ-бир борборлор ошо талапка ылайык иш алып бара албай калган учурлар болуп атпайбы? Ошолорго кандай чаралар көрүлүп атат? Рахмат. Азыр дагы бир борборду айтып кетишим керек. Педагогикалык багыт боюнча борборубуз бар. Бул борбор дагы тынымсыз, систематикалык түрдө иш алып барат. Бул борбордун алкагында 3 илимий жумуш даярданып, кандидаттык диссертация коргоо алдында, ошол процедурадан өтүү алдында турушат. Чындыгында борбордун бардыгы эле активдүү эмес. Илим изилдөө борбору, табигый таш борборубуз өз ишмердүүлүгүн аткарып келет. Буларда дагы ошол бир монографиялар чыккан. Жалпысынан бул борбордагы буюрса ошо жакын арада бир долбоор менен иштөө алдында турушат. Ишин мындай төмөнүрөөк, бир аз активдүү эмес болгон жанакы форменная одежда, андан кийин жаңыдан ачылып аткан долбоор эми ишке көптөгөн иштерин ашырганы турушат. Булар жанакы эл аралык физикалык математика, булар дагы буюрса иштейт деген ойдобуз. Бирок анчейин деле өз немелерин, ишмердүүлүгүн көрсөтө алыша элек да. Эми ошон эмне үчүн мындай абалда турат, изилдеп көрдүңүздөрбү? Ооба, изилдеп атабыз. Мисалы, форменная одежда дегенибиз бул эми көбүнчө илимий жактан каралбастан эле жанакы дизайнерство, творчество жагына болуп кеткен да. Ошол жактарга, выставкаларга барып атышат, бирок чындап илимийлүүлүк жагы анчейин жогору эмес. Рахмат. Азыр эми агай мына илимге кызыктыруу багытында студенттерге мына илимий конференциядан тышкары кандай иш-чаралар алып барылып атат?
Деги эле ушул илим жасайм деген жаш окутуучулар үчүн, студенттер үчүн кандай кеңештерди берет элеңиз? Мисалы, илим багытына ушу кызыгуусу артып, бирок ошого мындай баш оту менен баш багып кире албай жүргөндөр үчүн. Структуралык түзүмдөрдө окумуштуулар тарабынан, белгилүү окумуштуулар тарабынан тегерек стол, семинарларды тынымсыз уюштуруп келебиз. Ал жерде актуалдуу темалар боюнча баяндамалар жасалат. Ошол иш-чараларга биз сөзсүз түрдө көпчүлүк бөлүгү студенттерди чакырабыз. Ал жерде аларды абдан кызыктыруу, илимге кызыктыруу боюнча дагы бир топ окумуштуулар лекцияларды окушат да. Анан аларды биринчи кезекте биз жана жогоруда айткандай студенттик илимий иримдерге тартабыз. Ал жерде бир-эки тема берип, чыгармачылыктагы жөндөмдүүлүгүн, билимин сынап көрөбүз. Анан өзгөчөлөнгөн студенттер менен актуалдуу тема берип, окумуштуулар илимий макалаларды жаза башташат, конференцияларда баяндамаларды жасай башташат да. Студенттерди илимге кызыктыруу үчүн биринчи кезекте биз окумуштуулардын статусун көтөрүшүбүз керек. Илгери Союз мезгилинде кандай бааланчу окумуштуулар? Алар коомубуздун эң жогорку бөлүгүндө, эң төрүндө турчу окумуштуулар. Ошондуктан окумуштуулардын бүгүнкү коомдогу ордун, статусун, алардын кандай десем, материалдык жактан да камсыздыгына студент жаштар, алар абдан бүгүнкү күндө көп маалыматка ээ болгон жаштар. Алар карап турат да. Мен окумуштуу болсом, келечекте менин жашоом кандай болот дегендейчи. Буну ачык айтышыбыз керек. Окумуштуу болуунун зарылчылыгы барбы жокпу деп өздөрүнчө. Да. Ошондуктан коомдо окумуштуунун орду жогору болмоюнча жаштарды ошо окумуштуу болууга тартуу дагы маселе. Анын үстүнөн дагы жумуштарды алып барышыбыз керек. Рахмат агай, жеке сиздерге ыраазычылык билдирели. Бүгүнкү биздин сиздерге деп бөлүнгөн убактыбыз соңуна келип чыкты. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн бизде конокто окуу жайыбыздын илимий иштер боюнча проректору, техника илимдеринин доктору Исманов Медербек Марипжанович агайыбыз, ошондой эле Илим изилдөө институтунун директору, биология илимдеринин доктору Самиева Жыргал Токтоловна эжекебиз болду. Ушуну менен сиздерге арналган көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кайрадан түз суроого 100 жооп көрсөтүүсүндө көрүшкөнчө аман туруңуздар.